Куткаруучулар күнүн утурлай бүгүн УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев Өзгөчө кырдаалдар министрлигине 28 техниканы тапшырды. Анын ичинен 11 өрт өчүрүүчү КАМАЗ гуманитардык жардам катары келген болсо, калганы республикалык каражаттардын эсебинен сатылып алынган. 11 өрт өчүрүүчү унаадан сырткары үч вид жеңил унаасы, алты Кобальт Шевроле жана башка атайын техникалар берилди. Ошондой эле 500 өрт өчүрүүчүлөрдүн күжүрмөн кийими менен кошо алты Старлинг бирдик жана атайын өрт өчүрүүчү шаймандар бар. Алар өлкөнүн баардык аймактарына бөлүштүрүп берилет. Министрдин айтымында, алардын техникалык базасы башка министрликтерге салыштырмалуу техника менен ашыгы менен камсыздалган. Алдыда дагы 90 атайын техника кошумча алынаары пландалган. Бизде азыр техникабыздын камсыздалганы штаттан ашып кетти, то есть адамыбыз жетпей атат. Бул курулуш техника, оор техникалардан жана могу пожарный техникалардан. Андан тышкары, мына биз азыр жылдын аягында же 26-жылдын башында дагы бир 90 техника алабыз. Мына азыркыда бизге аябай өзгөчө, биз сүйүнүктүү болду, биз биринчи иретте электромашиналерге өтө баштадык. Бул азыркы заманбап, климаттын өзгөрүлүшүнө жана экологияга эң мындай жооп бере турган техникалар. Мына алдыдакы көргөндөр баары электромобилдер. Андан тышкары, мына КАМАЗдарды биз жаңы Россиядан алып келдик. Андан тышкары дагы мен айта кетсем болот, биз азыр ошо заманбап, буга чейин сотовый телефон, мынабу 22-, 23-жылкы болгон окуяларда, даже мына 24-тү болгон кырсыктарда дагы связь, телефонный связь аябай, сотовый связь мындай начарлап кетет экен и убагында байланыш да болбой калат экен. Ошого байланыштуу биз азыр Starlink компаниясында жаңы спутниковый телефондорду алып атабыз. Бул спутниковый телефондордун өзгөчөлүгү, мен сиздерге да айта кетейин, бул как сотовый телефон катары иштебейт экен, бул интернет менен иштейт экен. То есть антенна коюлат экен, антеннага беш, алты, сегиз телефонго чейин илсе болот. Бүгүнкү күндө мамлекеттин колдоосу менен Өзгөчө кырдаалдар министрлигине акыркы үлгүдөгү атайын техникалар байма бай алынып, заманбап унаалар берилип, авариялык куткаруу кызматынын жабдыктары толугу менен жаңыланганын айткан атайын кызмат башчысы Камчыбек Ташиев президент Садыр Жапаровдун тапшырмасынын негизинде ишке ашып жатканын эскертти. Ушундай шарттарда сиздердин министрлик табигый кырсыктардын алдын алууда, адамдардын өмүрүн коргоодо, өз убагында куткаруу жана жардам көрсөтүүдө өзөктүү, чечүүчү ролду ойнойт. Урматтуу кесиптештер, мен дагы буга чейин өзгөчө кырдаалдар министри катары дагы сиздер менен бул тармакта эмгектенгендиктен, министрликтин күнүмдүк ишмердүүлүгүндөгү ички түйшүктү абдан жакшы билемин. Убагында ал маселелерди чечүү үчүн кыйла аракеттерди кылдык. Бул берилген техниканын ар биринин өзүнүн аткара турган кызматы бар. Авариялык унаалар кырсык болгон учурда алгачкы жардам көрсөтүүгө барса, жеңил унаалар бара турган дарекке бат жеткирет. Башкысы, келген техникалардын баары заман талабына жооп берет. Бир топ эле жумушубузду жеңилдетет, анткени мурунку техникаларыбыз эскиргендигине байланыштуу бат баттан бузулчу, тартышы дагы аябай эме болчу, слабый болчу. Булар менен биз азыр бүт жака бара алабыз, бат да бара алабыз и ишибизди аткарганга оңой кылат. Өзгөчө кырдаал учурунда куткаруучулардын иши эбегейсиз экенин айткан УКМК башчысы Камчыбек Ташиев бул кесип чоң даярдыкты гана эмес, кесипкөйлүктү, ыкчамдыкты, жеке эрдикти талап кылаарын билдирди. Аны улай тиешелүү техникалар менен камсыздоо, министрликтин техникалык потенциалын чыңдоо иш аракеттери муну менен эле токтоп калбастан, бул багытта иштер мындан ары да улантылаарын кошумчалады. Бирок эң кыйын, эң оор кызмат ушу куткаруучуларда. Булар баягы адамдын өмүрүн, жанагы кыйналып аткан маалдагы, мен бир эки жолу көргөм да, жанагы авария болуп, жанагыларды алып чыгыш керек да адамдардычы. Адамдарды алып чыгып, баягы машинанын ичинде кыйкырып аткан адамдын жанына бирөө басып бара албайт да. Жанына бирөө басып барып, ошону алып чыгыш, бул азаптын азабы, тозоктун тозогу да булчу. Бирок ошого карабастан куткаруучулар ошол жерге барып, баягы өзүнүн шаймандары менен кыркып, баягы кыйкырып аткан, азапта жаткан адамды азаптан куткарып алып чыгып кетишет да. Ага, ал үчүн адамдын жүрөгү чоң болуш керек. Салыштырмалуу болбойт да. Азыркы техника, чынын айтсак, уже 120% обеспеченный болду го, как специалист катары айтам. Биздин маалда техника жеткен эмес, 60 жыл иштеген техникалар иштеген ошол маалдардачы. Эми азыр мына жаңы кийимдерди көрдүк, жаңы техникалар келиптир. Андан сырткары, эртең 1-июлдан тартып бул тармактагы аскер кызматкерлеринин айлык маянасы 25%га жогоруласа, калган кызматкерлердин да айлыгы алдыңкы күндөрү көтөрүлөрү ал президенттин жеке тапшырмасы экенин УКМК башчысы дагы бир ирет эскертти. Өзү айтып атат, эгерде буларды биз техникалар менен жана башка камсыз кылып коюп, айлык акыны бербей турган болсок, анда кантип иштешет булар, канча бала чаканы багышат деп президентибиз дагы айтып атат. Ошон үчүн буюрса, айлык акыңар да көтөрүлөт, макулбу? Эртең биринчи, мына бүгүн 1-июлдан баштап кошулуп атабыз силерге дагы, мына силерге дагы мына 25% азыр 1-июлдан кошулуп атат. Военнослужащий. Постоянно ошону кошуп туруп карап турабыз айлык акынычы. Мурдагыдай эстен чыгып кетпейт, 5 жыл, 5 жыл эстен чыгып калып кетчү эле го бир айлык менен, андай болбойт эмичи. Белгилей кетсек, 30 жылда биринчи жолу үч тик учак сатып алынса, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин автопаркы 800дөн ашуун ири көлөмдөгү заманбап көп максаттуу техникалар жана акыркы үлгүдөгү шаймандар, күжүрмөн кийимдер менен толукталып келүүдө. Нурзат Көчүмкулова, Кудайкалыс Омуралиев, «Регион», Бишкек.